bir sorunu bir alayım ki ben bunda tak düşünen yoktum da kaysi maksat menin bu komisya tüzülüp atat da maksat kanday kanday buzularda tek şerş gerek. Дастан Алабач, буга чейин нечен деген комиссиялар түзүлүп келген? Жок, ооба, түшүнүп атам. Просто максат болуш керектир. Кайсы, мисалы, бир мыйзам бузуулар болсо, ошону давайте текшерели, проблем жок. Бирок билем деп атам да, кайсы максат негизинде түзүлүп атат да. Өзүбүз дагы билиш керекпиз да. Мына эртең дагы сурайт да, комиссия кайсы максат менен түзүлгөн? Дастан Алабач, бул боюнча фракциянын лидери Жыргал Курушбекович өзүн вот Жыргал Курушбекович айта кетсе жакшы болот эле да. Жыргал Курушбекович максатты, комиссиянын максатты айтып койсунчу, все. Комиссиянын максатын буга чейин айтты. Мыйзамдуулугун текшерип, жалпы кандай иш болуп атат ал жерде. Буга чейин бир топ комиссиялар түзүлгөн. Анан токтомдор чыккан, өкмөттүк дагы комиссия түзүлгөн. Ошонун аткарылышы кандай болуп атат бүгүнкү күнү? Аткарылышыны текшеребизби же мыйзамдуулугуну? Жалпы аткарылышындагы анан ошонун ичинде. Жок, вот мына так кандай жазылган чечим, ошону биз билиш керекпиз да. Же чечимдин копияны берсин да. Же соодалаш негизинде, же кандай, просто так билиш керекпиз да. Садыр Нургожоевич өзү эле текшерсе жакшы эле болмок да. Өзү президент жоопкерчиликти алам деп атат. Парламентте иштекенин чече албайт деп атат. Бизге шылтабай эле өзү эле кылса жакшы эле болмок да. Президенттин аппараты өзү текшерип, барып тияка көрүп, туура эмес иштесе ишти козгоп, итак эле мына кээ аялдарды төрт баласы бар ушуну түрмөгө камап атышат, эң биринчи коррупционер бош жүрөт. Ушундай эле УКМКга тапшырманы берсин, керек болсо ошол жетекчилерди кармасын. Итак эле мыйзамдар иштебей калды. Айтып койсунчу, максат кандай? Парламентке шылтоо болуп атпайбы? Президент өзү бардыгы мыйзамдын алкагында жүрүш керек. Депутаттык комиссия түзүү жөнүндө эч кандай тоскоолдук жок. Бул актуалдуу маселе. Бардыгы иликтенип, текшерилип, анан коомчулукка алып чыгабыз. Эч качан бул жерде жең ичинден иш болбош керек. Буга чейин канча иш комиссия түзүлдү, кандай иш алып барылды? Бирок бардыгы жыйынтыгы кандай болду? Карап чыгыш керек да анын бардыгын. Ушул парламент бүгүн бир топ иштерди жасады. Жогорку кеңеш. Буга чейин олуттуу маселелерди да чечип келди. Мына стабилдештирилгенге, жанакы толук кандуу тиешелүү маанилүү мыйзамдарды кабыл алганга, ошонун ичинде бизден эч ким милдет алган жок. Бүгүн Кыргызстан жалпы кыргызстандыктар күтүп атат. Ушул маселеде кандай маселе болот деп. Ар кандай талаш тартыштарды жаратып атат. Мыйзамдуулугун текшерүү боюнча комиссия түзүлдү, эч кандай бирде мыйзам бузуучулук жок. Анан бүгүнкү күнү актуалдуу маселеси дагы деле турат. Таанытырмач, мен айткан жокмун, комиссия мыйзамсыз түзүлүп атат. Мен максатты сурап аткам да, себеби мурунку комиссиялар жыйынтыктарды чыгарышкан. Туура эмеспи, туурабы, аны эми тарых чечет, эл дагы аны көрүп атат. Бирок бул жерде максатты айтыш керек да. Же мурунку комиссиялар туура эмес иштеди, ошон үчүн биз дагы комиссияны түзүп атабыз. Же кумтор туура эмес иштеп атат, ошону текшеребиз. Же биз билбеген бузуулар болгон, ошону текшеребиз. Же биз азыр комиссияны ачып алып, анан жогорку кеңеш өзү күнөөлүү болуп калат, себеби биздин убактыбыз өтө аз. Анан эртең Садыр Нургожоевич айтыш мүмкүн, депутаттар карабай калды. Ушундай болушу мүмкүн да. Жоопкерчиликти албай жатышат депутаттар. Мындай тиндеп итак эле дайыма эле биз жөнүндө айтып атышат го. Ушундай эле айтат да. Рахмат. Дастан Далабаевич, сизге жооп берип коеюн. Депутатская комиссиянын түзүлүшүнүн максаты бул рациональное использование природных ресурсов. Это по охране окружающей среды и самый главный, баягы 2012 жылы алынган токтомдун негизинде ошол убактан мына бүгүнкү күнгө чейин 9 жылда государственный контроль кандай иштер аткарылды,
ошол токтомдун негизиндечи, ошонун негизинде депутаттык комиссия түзүлүп атат, Дастан Далабаевич. Процесс большой идет там. Вопрос сейчас остро стоит по ледникам, знаете, да? Аякта ледник лысый деген бар, Давыдов дегендер бар, алардын состояниясы кандай болуп атат. Азыр кумтор выработкасы боюнча уже подземный иштерге кириш керек эле. Дальнейшее добывание кандай формада болот? Ошондой депутаттык комиссия түзүп өзүбүз карасак болбой калды бул маселени. Экинчи микрофон. Ушул маселе боюнча үчүнчү жолу чыгып атат. Биталы доктор Алиевич, абсолютно я не против комиссии. Я говорю просто цель какая, создание комиссии. Главное, чтобы я же говорю, депутаты будут нести ответственность. В 2012 году, между прочим, с ней Садыр Джапаров не соглашался с этим постановлением. И тогда многие депутаты, которые стали еще раз депутатами в шестом созыве, они против голосовали решение Садыра Джапарова, точнее тот проект, который он подготовил. Потому что он предлагал создать государственное предприятие, не национализировать, как он говорит везде. Сейчас хоть закройте этот кумтор, хоть национализируйте, но я считаю, что этим должен заниматься президент. Президентскую форму правления народ не просто так выбрал. Надо брать на себя ответственность и заниматься этим вопросом. Зачем парламенту это нужно?